Саламатсыздарбы, түз эфирде BBC Кыргыз кызматы. Лондондон соңку эл аралык жаңылыктар менен тааныштырабыз. Мен Акчулпон Койчиева. Эл аралык трибунал Кытайдын түштүк Кытай деңизин талашууга негизи жок деди. Бээжин өчөшүп, бул жерде аскерлик машыгууларды өткөрүүдө. Тереза Мэй Британиянын премьер-министри болууга камынууда. Дэвид Кэмерон бийликти өткөрүп бермекчи. Британиядагы шариятка негизделген соттор кандай иштейт? BBC алардын бирин көрүп келди. Түштүк Кытай деңизиндеги ресурстарды талашуу үчүн Кытайдын мыйзамдык негиздери жок деген эл аралык трибуналдын тыянагына Кытай өкмөтү бул деңизде аскерлик машыгуу өткөрүүсү менен жооп кылды. Арбитраждык соттун өтүшү күлкү келтирерлик болду, деди Кытайдын тышкы иштер министри Ван Йи. Ишти көтөрүп чыккан Филиппин мамлекети соттун чечимин кубаттады. Соттун чечимине Кытай мындайча даярданган. Түштүк Кытай деңизиндеги талаштуу аймакта бир жумага созулган согуш оюн өттү. Бул күчтүү көргөзүнүн ыкмасы. Кытай акылга сыйгыз деп нөздөгөн сот чечиминин алдында пропагандынын баардык түрүн ишке киргизди. BBC былтыр талаштуу аймакка барган эле. Аралдарды картадан көрүү кыйын. Бул арал Филиппинге жакын жайгашкан. Кытай аймактын бир бөлүгүн аскердик базага айландырды. Көп каражатты талап кылган бир нече жылдык курулуш иштеринен кийин аралдар курулуп бүткөн эле. Эми ал мыйзамсыз деп табылды. Дэвид сыяктуу филиппиндиктер үчүн бул чоң жеңиш. Кытайдын мамлекеттик медиасы чечимди дароо негизсиз деп атап, четке какты. Маниладагылар кубанып жатышат. Филиппин бул тарыхый чечимди катуу кубаттайт. Бул түштүк Кытай деңизиндеги талаштарды чечүүгө багытталган маанилүү салым. Бирок Кытай үчүн бул эң жагымсыз жыйынтык. Бээжин бул чечимге баш ийбей турганы анык болуп калды. Эми Кытай өкмөтү канчалык катуу жооп кайтарары белгисиз. Кытайдын премьери Ли Кицян болсо, Европа биримдигинин жогорку жетекчилери менен Бээжинде жолугуп жатканда ачууланганы билинген жок. Бирок сот чечими өз таасирин тийгизбей койбойт. Себеби бул Кытайдын аймакка ээлик кылуу боюнча канча жылга созулган аракетин четке кагат. Ошентсе да, бул өкүм өлкөнүн өжөрдүгүн токтотуп кое албайт. Кытай өз таасирин балыкчылардын кайыгы менен гана чектебейт шекилдүү. Британия калкы Европа биримдигинен чыгабыз деп добуш бергенден 3 апта өтпөй өкмөт башчылыгына жаңы премьер-министр келди. Европа биримдигине мүчө болгон Британияны жетектөөгө бел байлаган Дэвид Кэмерон кызматын өткөрүп берүүдө. Эми Даунинг-стриттеги офисти анын өкмөтүндө ички иштер министри болуп иштеп келген Тереза Мэй айым ээлемекчи. Бул анын кызматтагы акыркы күнү. Кэмерон кечээ Даунинг-стриттен кетерин тастыктагандан кийин бүгүн өзүнүн өкмөт мүчөлөрүн акыркы жолу жыйынга чогултту. Эртең парламенттеги жыйынга катышкандан кийин падыша сарайына барып кызматтан расмий түрдө кетүү арызымды тапшырам. Шейшемби күнү кечке чейин бул жерге жаңы премьер-министр келмекчи. 9 жуманын ичинде даярданып келчү бийликке Тереза Мэй эртең келип калат деп эч ким ойлогон эмес. Буга анын атаандашынын жарыштан баш тартышы себеп болду. Мэй болгону 48 сааттын ичинде өзүнүн эң күчтүү командасын түзүшү керек. Британиянын евро биримдикте калуусун жактаган Тереза Мэй үчүн референдумдагы каршылаштарына маанилүү кызмат берүү оңой болбойт. Ал туруктуулук менен жаңы жүздөрдүн ортосундагы балансты табышы керек. Ал партиянын жана өлкөнүн биримдигин сактагысы келет. Жакында өткөн референдум ажырымды көрсөтүп койду. Партия гана эмес, өлкөнүн биримдиги да маанилүү. Консерваторлор жаңы лидердин айланасына чогулууда. Бирок каршылаш партиялар жарыш эрте аяктаганын жүйө келтирип, Мэйдин мандаты тууралуу суроолорду жаадырышууда. Анын союздаштарынын айтуусунда Мэй шайлоо өтпөй турганын так билет. Андыктан жаңы өкмөткө камылга көрүүдө. Сиздер соңку жаңылыктарды көрүп жатасыздар. BBC берүүсүн улантат. Соңку жаңылыктарга ылайык Демократиялык партиясынан АКШнын президенттигине талапкер Берни Сандерс Хиллари Клинтонду колдоду. Нью-Хэмпширде эки атаандаш чогуу туруп, Берни Сандерс саясий революциясын уланта берерин айтып, бирок Хиллари Клинтон алдыга оозуп кеткенин моюнга алды. Италиянын түштүгүндө жүргүнчү ташыган эки поезд бет маңдай кагылышып кетти. 10 киши каза тапты. Бирок курмандыктардын саны өсүшү мүмкүн деп жергиликтүү өкүлдөр. Бир жолдо бараткан поезддер Андриа шаарынын тушунда сүзүшкөн. Кыйроодон бир нече жаш бала аман эсен чыгарылды.
снайпердик чабуулда 5 полицияты өлтүргөн. Даллас шаарына президент Барак Обама келиши күтүлүүдө. Ал каршылык акциясы учурунда атылган бул кишилерди эскерүү аземине катышат. Куралчан киши робот полиция жеткирген бомбадан каза тапкан. Америка боюнча расалык негиздеги тирешүүлөр курчуганы байкалууда. Бармагын соргон же тырмагын тиштеген балдар көбүрөөк микроб кабыл алгандан улам аллергиянын түрлөрүнө көбүрөөк туруштук бериши мүмкүн. Жаңы Зеландиядагы окумуштуулар миңден ашуун баланы чоңоюшуна чейин байкоо салып келип, ушундай тыянак чыгарышты. Бирок аллергияга байланышкан башка илдеттерге дагы азыраак чалдыгат деп айтууга далилдер жок, дейт алар. Британияда шариятка негизделген сотторду колдонууну иликтөө алкагында BBC Батыш Мидлендтеги Бермингем шаарында жайгашкан ушундай сотту тартып алууга уруксат алды. Британияда шариятка негизделген 30 чакты сот бар. Алардын көбү мусулман аялдардын ажырашуу талаптарын териштирет. Булар мыйзамдык система катары таанылбайт жана өз ыктыяры менен иштешет. Биз 15 жыл мурун баш кошконбуз. Бизди кудалап коюшкан. Жергиликтүү шарият кеңеши күйөөсүнүн ажырашууну көздөгөн Ясминдин окуясын биринчи жолу угуп жатат. Баары талаш тартыштан башталды. Бул өлкөдөгү шарияттын негизинде чечим кабыл алган 30га жакын кеңештин бири. Анын чечимдерин британ соттору тааныбайт. Комиссия Бирмингем шаарындагы мечиттин бир бөлмөсүндө айына бир жолу чогулат. Алар көп учурда ажырашкысы келген айымдардын арыздарын карайт. Себеби исламда ажырашуу укугу эркек кишиге гана берилген. Алымдар Ясминдин жүйөсүн угууда, бирок кээ бир кеңештер жардамга муктаж аялдарга жасаган мамилеси үчүн сынга кабылган. Мен үй-бүлөлүк зомбулукка учурагандан кийин шарият кеңешине ажырашуу тууралуу арызымды бергем. Мага күйөөң менен келдешти. Мен чогуу келе албастыгымды, ал коркунучтуу экенин айттым. Үй-бүлөдөгү зомбулуктан кийин аял өзү бирөөнү арачылыгын каалабаса, ага кысым жасалбашы керек. Себеби экөө бир бөлмөдө жолукса, экөө тең коркунучка кептелет. Мындай окуялар чанда кездешет. Шарият кеңештери пайда келтирип жатабыз деп ишенишет. Ясминдин аракетине карабастан, кеңеш бул үй-бүлөнүн чындап эле ажырашуудан башка айласы калбаганын аныктагысы келет. Алар менин сезимдериме көңүл бурганына таң калып турам. Мен акыры эркиндикке жеттим деп ойлогом. Бирок бул система баарына эле ылайыктуу эмес. Өкмөт шарият мыйзамы аялдарга каршы колдонулганын аныктоо үчүн иликтөө жүргүзүүнү тапшырды. Эми спорт жаңылыктарына кайрылсак. Юсейн Болт Ямайка командасынын курамында Рио 2016 Олимп оюндарына катышмакчы. Болт буга чейин травма алган, бирок аны менен кошо 4 атлетке травмага карабай командага кошулууга уруксат берилди. Эми Болт даярдыгын күчөтмөкчү. Тери Онре Арсенал клубунун 18 жашка чейинкилерин машыктыруудан баш тартып клубтан кетти. Ал медиадагы жумушун калтыра алган эмес. Жаш команданы машыктырууга Арсеналдын мурунку капитаны Тони Адамс киришет. Ал ортодо Тоттенхэм, голландиялык чабуулчу Винсент Янсенди 20 миллион доллардык келишим менен 4 жыл алды. Эл аралык гольф федерациясынын президенти мыкты гольфчулардын Олимп оюндарына катышпай калганы өкүнүчтүү деп билдирди. Джордан Спиз Зика вирусунан улам Олимпиададан баш тарткан соңку спортчу болуп калды. Буга чейин Джейсон Дэй, Дастин Джонсон жана Рори Макилрой дагы мындай чечимге келишкен. Жаңылыктардын соңунда орусиялык саякатчы аба баллону менен дүйнөнү жалгыз айланып чыгууга аттанды. 52 метрлик баллону менен Федор Конюхов саякатын бүгүн Австралиядан баштады. 65 жаштагы саякатчы Австралиядан ары Жаңы Зеландия, Чили, Аргентина жана Түштүк Американы айланып, Австралияга кайтып келмекчи. Жалпысынан 30 000 километр аралыкты учуп өтөт. Кыргызстандын үстүнөн учуп өтпөйт окшойт. Интернет сайтыбызды эсиңиздерге салам. Биздин дарегибиз bbc.kyrgyz.com. Сайтыбыздан Азимжан Аскаровдун сот иши боюнча соңку жаңылыктарды жана видеону көрө аласыздар. Берүүбүздү ушуну менен жыйынтыктайбыз. Лондондо командабыздын атынан аны көргөнүңөр үчүн рахмат айтам. Алып барган Акчулпон Койчиева, саламатта болуңуздар.